Bul jetim ömrü enkey bir çoğurgan emes. Je bir malga bir o çöp salıp karagan emes. Je at bastırgan emes bu jetim bilbeyt tandayda. Ne yaptım söylep atgany kim tartıp aldı eкен bunu? Eger tartıp alganlar janында turgan bolsaňar şunu da sura berseňer bolmak eкен. Tupoy ol biz satıp atkan malga sizlerden kanday tiyeşeňer bar аны biz kanday satabız, kança somdan satabız. Jaga çöp alıp berip atasyňar, jem alıp berip atasyňar bu. Çöptün bazı kança bolada bilbey atasyňar da sura berbeňer de tuganım. Assalamu alaikum, hurmattуу Kırgız elim, hurmattуу mekendeşler. Bundan 2-3 gün murda şu mal çarvaçılığı boyunca bir grupabız barlar, WhatsApp grupada. Oşol jerde talaş tartıştan bir talaş bolup ketip, emotsiya kaldırıp, mындай sөгünüp algandagı audio zapisini taragan eken. Özüňizler gördüňüzler internetde talko jaratup atat, keybiringizler talaş uruşup atat uşul turalуу. Emi Kırgızda жаңылбас жа мүдүрүлбөс туяк болбойт деп коет. Ачуу үстүндө эмоция калтырып ошол жерде уят сөз сүйлөп сөгүнүп алганым үчүн мен жалпы Кыргыз элинен барыңыздардан башын ийип кечирим сурайм. Кыргыз эли кечиримдүү келген, ошол кеткен кемчилигим үчүн дагы бир жолу барыңыздардан кечирим сурайм. Бул жерде эч кандай коркутуу, үркүтүү кысым болгон жок. Мен ошол аудио записти угуп, көрүп, агаларымдын, досторумдун, жалпы эле сиздердин берген кеңешиңиздер менен ушул видео кайрылманы силерге жолдоп коюн дедим. Эми жигитчиликте, эркекчиликте болуп калат экен. Кээде сөгүнүп алат экенсиң, кээде бирөөдөн сөгүш болуп калат экенсиң, кээде бирөөнү урушасың, кээде бирөөдөн урушуп болуп каласың. Эми сөгүнүп алганды муну мен мырзалар, эркектер туура түшүнөт деп ойлойм, бирок бул жерде жалаң эле эркектер эмес, жалпы айымдар, жалпы Кыргыз элине болгон кайрылуу болуп атат. Ошон үчүн ошол кеткен мүчөлдүктүү үчүн дагы бир жолу кечирим сурайм. Ишиңиздерде ийгилик болсун, барчылык болсун, токчулук болсун, молчулук болсун. Барыңыздардын келе жаткан жаңы жылыңыздар менен ар бириңиздердин үйүңүздөрдө нарестердин күлкүсү жаңырсын, жашооңуздарды күлкү коштосун, жакшылыгыңыздар мол болсун. Сиздердин жакшылыгыңыздарда кызмат кылганды Аллах Таала бизге насип эткен болсун. Дагы бир жолу Кыргыз элибизден, Кыргыз элмен ошол уят сөздөр чыгып кеткенде сиздерден дагы бир жолу кечирим сурайм. Ишиңиздерге ийгилик болсун, аман болуңуздар.